Нурлан, мындай болду беле сизде, Кыз Бурактын кыздарына бир, Нурлан, насип боло элеңиз да, ай, ушу Кыз Бурактын кыздарына бир ашык болуп, Кыз Бурактын кыздарынын ырын угуп, сүйүп? Биз эми кичинекейибизде ушул Айжамал эжекебиздин жанагы Аккуулардын арман деген ушул ыры чыккан кезде Айжамал эжени аябай жагат негизи эле. Жан, жан деген ыр, э? Ооба, жан, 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 жолуктуң кайдан деген. Эми абдан популярный болгон го бир убактарда эжекебиз. Анан ошол кездерде, анан өткөндө дагы бир жакшылык тойдо олтурсак, конок болуп, эжекебиз ырдап калды. Ошол баягы жаштык кезди эске салып, ошол кездеги көргөндөй болуп эжекебизди. Харизмасы күчтүү, абдан кыйын кыздар чыккан негизи эле Кыз Бурак тобунда. Эжекебизге дагы да болсо талыкпай, ошондой кыздарды эл жерибизге чыгара беришине тилектешмин.